Биз турган жердин аталышы Ихлас Асанбай. Ленточный фундаменти бүтөт бүгүнкү күндө. Андан тышкары силерге дал ушул үй боюнча маалымат бере кетсек. Буюрса, үй өзү 14 этаждуу болот. Ар бир этажда 3 квартирадан курулат. Жылуулук үчүн биз базальт колдонулат, кирпич менен тургузулат. Кичинекей балдарга ойноого өзүнчө площадка болот. Андан тышкары воркаут площадка болот. Жана бул жакта, албетте, автопаркинг болот ылдый жагында жана надземный паркинг да болот. Бул, албетте, сыртына да токтотууга мүмкүнчүлүктөр пайда болот. Бийик имараттарды куруу үчүн негизи ленточный фундамент колдонулат. Эгерде башмачный фундамент деген да бар, эгерде андайды колдонсо, имарат көп вести көтөрө албай калышы мүмкүн. Ошондуктан ленточный фундамент бул бийик имараттарга аябай жакшы.